Ысык Көл облустук үй бүлөлүк медицина борборундагы кайра калыбына келтирүү бөлүмү облустагы бул багыттагы жалгыз бөлүм болуп саналат. Бул жерде жаңы төрөлгөн ымыркайлардан тартып, улгайган адамдарга чейин дарыланып, реабилитациялык жардам алышат. Бөлүмдө ички органдардын сезгенүүсү, гайморит, бронхит, ларингит, бөйрөк оорулары, муун жана сөөк оорулары, ошондой эле тирсек жана башка бир катар дарттар боюнча калыбына келтирүүчү дарылоолор жүргүзүлөт. Дистиллятор деп коет. Дистиллированный сууну ушул жерден өзүбүз включать этип коюп, керектүү дистиллированный сууну ушул жерден алып турабыз. Көбүнчө бизге дистиллированный суу керек делет да. Бул болсо ингаляторлорду да жаңы алганбыз. Бул 2 жыл 3 жыл болуп кетти. Ингаляторлор, мына дарылардын баары бу жерде. Бул куфтуку, бу жерде болсо мына ингалятордун немелери. Муну сразу эле неме кылгандан кийин, тияка обработка кыла турган чакаларыбыздын баары тиги жерде. Сразу больной алгандан кийин ошол жака салып, замачивать этип, анан бүт эме боюнча, санэпидтин показаниясы боюнча анан обработка болунат. Дарылардын баары мына могу жерде болот, керектүү дарылардын баары ушул жерде болот. Кайра калыбына келтирүү бөлүмү заманбап физиотерапиялык жабдуулар менен камсыздалган. Бул жерде электрофорез, куф терапиясы, ингаляция, парафин менен дарылоо, фотолампа, дарылык укалоо жана башка физиотерапиялык ыкмалар кеңири колдонулат. Мындай дарылоо бейтаптардын ден соолугун калыбына келтирүүгө, ооруну жеңилдетүүгө жана сакаюу процессин тездетүүгө көмөктөшөт. Жаңы алган аппарат, муну да быйыл алып беришти, жаңы атайын эме парафинонагреватель, азокритый нагреватель деген аябай удобный экен. Өзү эле эрип турат, эме включать этип койсо эле эрийт. Мындай болуп. Андан кийин лотокторго куюп, анан муздатып, термостатка салып коебуз. 52-52 градуста туруп турат бул. Больнойлор кайсы убакта келсе дагы даяр болуп турат. Эгерде муну салбай бияка коюп койсок, бул катып калат. Бөлүмдө эң көп суроо талапка ээ болгон дарылоо ыкмаларынын бири электрофорез. Мында дарыгерлердин көрсөтмөсү боюнча муун, булчуң, нерв системасы жана башка бир катар ооруларды дарылоодо кеңири колдонулат. Бейтаптар электрофорездин натыйжалуулугун билип, бул кызматка кайрылгандардын саны жыл сайын көбөйүп келет. Электрофорездин жаңы поток деген аппараты, электрофорезди, гальванизацияны ушул поток бир менен отпускать этебиз. Ушул аппарат керек болот да. Ушул аппараттан быйыл эле 5 алдык, жаңы аппарат. Аябай удобный экен, эмелерди жибергенге. Мурда болсо мына могу менен электроддорду кыпчып коет, жакшы да. Бул эми плюс-минустан кеткен аппарат эмелер да. Дары куюлуп жасалат, как раз бул атропин электрофорез алат да. Энурезге дары менен жасалчу аппаратта бул. Ушул аппаратка, ушул электрофорезге аябай көп кардарылар көп келет да. Бүт эле чоң, кичинекей баладан баштап, 5-6 айдан баштап, 70 жашка чейин бүт эле ушул аппараттан отпускать этебиз. Ошон үчүн жаңы 5 аппарат алып берген бизге администрация. Бүт муун сөөк оорулар, балдардын жанакы дисплазиясы, плосковалгусный деформация, артрит, артроз, аллергический ринит, даже көз ооруларында бүт эле ички органдардын, ашказан оорусу, бөйрөк оорусу, бүт ички аппараттардын ооруларын баарынан ушул аппарат менен жиберебиз, поток бир менен электрофорез жиберебиз. Керектүү дарыларын менен, ар бир оорунун өзүнчө керектүү дарылары болот. Жакында кайра калыбына келтирүү бөлүмүнө заманбап физиотерапиялык аппарат алынып келинди. Бул көп функционалдуу аппараттын жардамы менен бир нече физиотерапиялык дарылоо ыкмасын жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Дарыгердин айтуусу боюнча жаңы аппарат колдонууга да ыңгайлуу. Бул жерде бир нече функцияны аткарат. Электрофорезди да ушул жерден отпускать этсе болот, диодинамотерапияны да, ампульпульсотерапияны да, флюкторизация деген эме электролечениянын көбүн ушул жерден аткарса болот. Бул жерде өздөрүнүн функциялары бар, ошо менен аткарылат. Аябай удобный, но эми бул аппаратыбыз жакшы эле, баасы кымбат аябай.
500 000 жакын администрациябыз жебегаруна заявка берген, бизге ошолор заявка менен анан ушуну бизге жаңы эле алып келип беришти. Аябай жакшы аппарат экен. 4-5 аппараттын ордуна ушул аппарат иштейт да. 45 жылдык өмүрүн медицинага арнаган дарыгер Кеңешкан Абдыкеримова акыркы 33 жылдан бери кайра калыбына келтирүү бөлүмүн жетектеп келет. Анын жетекчилиги астында бөлүм облустагы миңдеген бейтаптарга жардам көрсөтүп, физиотерапиялык жана реабилитациялык кызматтарды үзгүлтүксүз көрсөтүүдө. Мен ушу өзүмдүн физиотерапевт болом деп студент кезимде эле эңсеген кесибим болчу. Себеби буга түрткү болгон бизде Заря эже деген аталаш эжелерибиз бар болчу. Ошо киши физиотерапевт болчу. 6-больницада Бишкекте. Анан ошол жака барып, ошонун эмесин көрүп эле, иштегенин көрүп эле, ошо физиотерапевт болом деп эле. Ал эже өзү да врач болчу, күйөөсү дагы, жездебиз дагы Касымбек Тазабеков, Касымбек деген киши травматолог болчу. Эжемдин физиотерапевт болчу да, ошол кишинин ишин көрүп эле, анан жактырып эле сразу эле ошо физиотерапевт болом деп эле өзүм ошону чечип, мына ошо эмеме жеттим го деп ойлойм. Өзүмдүн эңсеген эмеме ошо мына 33 жыл биякта 44 жылдан бери эле физиотерапевт болуп иштеп келатам. Өзүмдүн эмеми сүйгөнүм үчүн эч жака деле кеткен жокмун. Болгону 2 жерде эле иштедим. Жаргалан курортунда иштедим 12-13 жыл. Анан 33 жыл, 12 жыл Жаргалаңда иштедим, санаторияда, курортто. Анан 33 жыл биякта иштеп атам. Бул бөлүмгө кайрылган бейтаптардын саны көп болгондуктан кабыл алуу алардын жашаган жери боюнча үй бүлөлүк дарыгерлеринин жолдомбосу менен жүргүзүлөт. Ал эми 6 жашка чейинки балдар жана майыптыгы бар жарандар физиотерапиялык жана реабилитациялык кызматтарды акысыз алышат.